Ал кебиз керемет ыр чыгарган экен. Анда эмесе ардактуу меймандар, ат сүйүүчүлөр, ат чабыш оюндарын баштайлы. Бүгүн эгемендүүлүк майрамы. Ошо менен бирге мамлекеттик ишмер Даңазалуу Турдакун Усубалиевдин 100 жылдык мааракесине арналган оюндар өткөрүлүүдө. Салбурун, ошону менен бирге ат чабыш оюндары, эреңиш. Азыр бүгүн 4 түр оюн өткөрүлөт. Биринчи кунан чабыш. Кунандар даяр болсо Армак Федерациясынын ат коштоочулары чубатуудан өткөрөлү. Алгач кунан чабыш. Кунандар катыша турган, чабыла турган кунандардын жалпы саны 29 кунан чабылат. Буга чейин Кыргызстандын аймагында чабылып байык алып жүргөн кунандар келди. Ардактуу меймандар, азыр бүгүнкү иш-чаранын уюштуруучусу Улуттук ат оюндары боюнча Армак Федерациясынын жалпы жамааты эгемендүүлүк майрамы менен баарыңыздарды куттуктайт. Мына ушундай иш-чараны уюштуруп келаткан Кыргыз өкмөтүнүн алдындагы Дене тарбия, жаштар иштери жана спорт боюнча мамлекеттик агенттигинин колдоосу менен мыкты иш-чаралар өтүүдө. Мына ошол агенттиктин алдындагы спорттун улуттук түрлөрү боюнча дирекциянын жамааты жетекчилиги биз ушул кишилердин эмгегин атай кетели, айта кетели. Азыр болсо алдыңыздарда кунандар чубатуудан өткөрүлсүн. Бүгүнкү 31 август эгемендүүлүк майрамына карата өткөрүлүп жаткан иш-чаранын Армак Федерациясы тараптан башкы жооптуу өкүлү Камбар ата Федерациясынын президенти Улан Жалманбетов, федерациянын башкы катчысы Тыныбекова Калия, Туратбекова Жылдыз Токтогулова Айдана кыздарыбыз жардамдашат. Бүгүнкү ат чабыш оюндарынын башкы калысы Сапарбеков Айбек, калыстар Касымбеков Жолдошбек, Василий Николаевич Саратовцев, башкы старт берүүчү Мураталиев Миржан жана Казакбаев Адилет, Кубатбек уулу Канат, Абдыгулов Азат, Молдошев Нурсултандар мына ушул иш-чараганы атты коштоп, тишин карап, тизип берип, мына атайын аралыктан кое берип кызматын кылат. Анда эмесе алдыңыздарда өтүп бараткан кунандар. Биринчи номерде Ак Шумкар Шатманов Бейшенбектики, Адиев Замир саяпкери Жыкы Чабат Токтогул району. Экинчи номерде өтүп баратат Узун Кашка Керимкулов Арсендики, Айыпов Нурдин саяпкери Аман Чабат Карабалта Сарбулак айылы. Үчүнчү номерде Намыс аттуу кунан Иманов Туратбектики, Нурмат саяпкери Калыс Чабат Ак Суу району Саргамыш айылы. Төртүнчү номерде Алтынай Сейдакматов Азаматтыкы, Жакбеков Бекзат саяпкери Бейкат Чабат. Бешинчи номерде Хантору Акматов Акжолдуку, Актилек саяпкери Алишер Чабат, Тоң району Каратала айылы. Алтынчы номерде Girl Sky Акматов Акжолдун кунаны, Жиембек саяпкери Эржан Чабат, Тоң району Каратала айылы. Алдыңыздарда өтүп баратат 7-нчи номерде Фаиза Шабданов Даниярдыкы, Чоноев Адилет саяпкери Гүлжигит Чабат, Карабалта шаары. 8-нчи номерде Көкмончок Байгулаков Жетендики, Акжол саяпкери Автандил Чабат, Бишкек шаары. 9-нчу номерде Хансулуу Асанбек ата жылкы чарбасыныкы, саяпкери Жекиш Батыркулов, Арген Чабат, Чолпон ата шаары. 10-нчу номерде Барчын Садыкеев таланттыкы, Абдыгулов Азат саяпкери Элшат Чабат, Бактуу Долоноту, Ысык көл району. 11-нчи номерде Фердаус аттугунан Керимбеков Нурбектики, Бек Султан саяпкери Ырыскелди Чабат, Жалалабад облусу Аксы району. 12-нчи номерде Акжол Ниязбеков Рыспайдыкы, Рамил саяпкери Паша Чабат, Талас облусу. 13-нчи номерде Шамал Кенжекараев таланттыкы, Аманкулов Кубан саяпкери Мейербек Чабат, Талас облусу. 14-нчү Мастерица Жамалов Сулайман, ээси Давран саяпкери Бакир Чабат, Токмок шаары. 15-нчи номерде Эдельвейс Мамбетаитов Турсуналыныкы, Өмүралиев Керим саяпкери Бекболот Чабат, Нарын облусу. 16-нчы номерде Залкар Баатырбек уулу Алымбектики, Мусаев Анвар саяпкери Байел Чабат, Сокулук району Жал. 17-нчы номерде Стелла Баатырбек уулу Алымбек, Мусаев Анвар саяпкери Рамазан Чабат, Сокулук Жал. 18-нчи Мальчик Гасанов Илимдардыкы, саяпкери өзү Тимош Чабат, Сокулук району. 20-нчы номерде Арыкбаев Камастыкы Мерли аттуугунан Бакытбеков Жакшылык саяпкери Ардак Чабат, Токтогул району.
21 номерде Байтору Ракымбаев Тунукбектики саяпкери өзү Аскар Чават Аксу району Керегеташ айылы. 22 номерде Каркыра Абдразаков Нурдиндики Кубанычбеков Ерлан саяпкери Алихан Чават Бишкек шаары. 23 Лепесток Сыдыков Нурбектики Базаркулов Жанат саяпкери Сокулук. 24 номер Айкыз аттугунан Турганбаев Мелистики Молдошев Нурсултан саяпкери Ислам Чават Чолпоната шаары. 25 номерде Көксулуу Осмонканов Жаныбектики Акылбек Молдошев саяпкери Орозбек Чават Ысык Көл Карой айылы. 26 Сапсан Казакбаев Жылдызбектики Акыл саяпкери. Дагы бир жолу саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Жалпы ат чабыш күйөрмандары сиздер менен биргеликте эми биринчи лиганын көкбөрү оюндарын көргөн соң, финалдык беттешин көргөн соң, биз мына эми ат чабыш боюнча мелдештерге келип жеттик. Алгачкысы Кунан чабыш жана 11.000 метрге болгон мына ушул жарышты чогуу көрөбүз. Катышуучулардын саны көп, тактап айтсак, катышуучулар дээрлик мына ошол 29га жете тургандыгын айта кетели. Бул ат чабыш боюнча жана өздөрүнүн мына ушундай аракеттерин көрүп, алдыңкы орундарга озуп чыгууга күчүн жумшайт. Сиздер менен биргеликте эми чогуу байкайбыз. Жана бүгүн кызматыңыздарда мен Зайрат Эсенбай ошол эле мезгилде бизге жардам берип, жалпы күйөрмандарга мына ушул Кунан чабыш тууралуу, мындан ары кыска аралыкка бышты жана бышты жорго жана 2400 метрге болгон аралыкка болгон мына ушул жарыштарды жорго салышты. Аламан байгени чогуу көрөбүз. Мына ушул жарыштар боюнча Адис ошол эле мезгилде 20 жыл бою номер 54 жылкы чарбасын башкарган Адис Эсенбай Орозоев бизге конок болуп келип отурган мезгили. Андыктан мына эми сиздер менен биргеликте бул жарыштар тууралуу чогуу билмекчибиз жана ошондой эле кененирээк маалыматтарды чогуу бермекчибиз. Саламатсызбы, Эсенбай мырза? Азыр Кунан чабыш боюнча мелдеш башталды. Алгач эле бул жолку ушул жарыштарга даярдыктар кандай болду? Сиздин байкооңуз боюнча ошондон баштасаңыз. Рахмат. Мына бүгүн биздин эгемендүүлүк күнүнө карата Чолпон ата ат майданында мына ат чабыш оюндары өтүп жатат. Мына бүгүнкү программанын биринчи күнүндө Кунан чабыштын дистанциясы 11 километр, же болбосо 11 чакырым, 6 айлап айланышат. Мына бүгүн катышып аткан аттарды азыр мен тааныштырып өтөйүн, сиздер карап көрүңүздөр. Биринчи номерле Ак Шумкар Шатманы Бейшенбектеки Токтогулдан келиптир. Чаба турган чабандесинин аты Жыкы. Экинчи номерде Узун Кашка, бул Карабалтыдан, Сарыбулактан Керимкулов Арсендик экен, Аман деген бала чабат. Айып Нурдин деген саяпкер экен. Үчүнчү номер Намыс Аксу Сарыгамыштан экен, Иман Абдуратбектеги Калыс чабат. Төртүнчү номерлүү Алтынай бул Сейдакматов азаматтыкы, бу да Аксудан. Хантору 5-нчи номерлүү Акматов Акжолдуку, Тоңдон Караталадан Алишер деген бала чабат. 6-нчы номерлүү Герлисай Тоңдон Караталадан Эржан деген жигит чабат, Акматов Акжолдуку. 7-нчи номерлүү Фаиза 2 жаш Торбайтал Карабалтадан Гүлжигит чабат. Чоной Бадилет даярдаптыр, Шабданов Даниярдык экен. 8-нчи номерлүү Көкмөнчок Бишкектен Байгулаков жетендики автандил чабат. 9-нчу номерлүү Хансулуу, бул Батыркулов жеңиш даярдаган, Асанбек ата чарбасынан, Чолпон атадан. 10-нчу номерлүү Барчын бул 2 жаш байтал экен. Бу Элшат чабат, Бакту Долоноттон ушул айылдан, Садыкеев таланттык экен. 11-нчи номер Фердаус Керимбеков Нурбектики Ырыскелди деген бала чабат экен, Жалалабадтан, Аксыдан.
12 номерлі Ақжол бұл Таластан, Ниязбек Рыспайдығы Паша чабат. 13 номерлі Шамал бұл Аман Генжеқараев таланттығы Мербек чабат Таластан. 14 Мастерица Жамалов Сулаймандығы Тоқмоқтон Бакир чабат. 15 Эдельвейс Мамбет Таитып Тұрсыналынықы Бекболот чабат Нарындан. 16 Залқар бұл Соқұлықтан Батырбек ұлы Алымбектікі Байел чабат. Стелла 17 номерлі Батырбек ұлы Алымбектікі Соқұлықтан. 18 Мальчик Гасанов Елімдардықы Тимош чабат Соқұлықтан. 19 Ривко Жекшенбеков Болотбектікі Москва районынан Эрназар чабат. 20 номерлі Мерли Арықбаев Камастықы Ардақ чабат Тоқтоғылдан. 20 номерлі Байтору Ақсу Керегеташтан Скөлден Ақымбаев Тұнықбектігі Асқар чабат. 22 Қарқыра Абдразақып Нұрдендікі Бішкектен Алихан чабат. 23 Лебесток Сыдықып Нұрбектікі Соқұлықтан чаба тұрған баланың аты жоқ. 24 Айқыз Чолпанатадан Тұрғанбаев Мелістікі Ислам чабат. Көк Сұлу 25 Осман Қаным Жәнібектікі Қараойдон Үскөл районынан Орызбек чабат. 26 Сапсан Түптен Қазақбаев Жылдызбектікі Адилет чабат. 27 Тумар Улуқ чабат Соқұлықтан Сманқұлы Бектұрсындықу. 28 Легенда Момынали Веркиндікі Бішкектен чаба тұрған баласының аты жоқ. 29 Мончоқ Шаршенқұлы Арыстандықы Аламеден районынан Бекжандықы. Мына ошентіп 29 бүгін гүліктер баратат. Құнан гүліктер Құлан гүліктер бүгін 6 айланат. 6 айланғанда дағы толық айланат. 6 айланғанда ошонда 11 шақырым болады. Азыр еми неменен жақшы жері ушу 4-5 айлападан башталып бұлар бірінде баштайды. Азыр болса мына азыр 3 топқа бөліні алып кетіп баратышат. Астыңқы топты 3, 4, 9 құнан баратат. Анан ортодоғыда бір 5 баратат. Ана қалғандары алтында. Ең аяғында бірі жаңғыз баратат. Ошондой бары тең ошо 29 неме баратат. Құнан баратат. Оған демек азыр алғачқы құнан чауыш бойынша мелдешті көрүүдөбүз. Жалпыңыздарды чакыр өтөлү жан кошулган көрөрмандар боло турган болсо, жана Эсенбай мырза айтсаңыз, бул құнан чабыштын өзгөчөлүгү эмне, ошол эле башка жарыштардан айырмасы, эрежелери кандай, көрөрмандарга түшүндүрүп берсеңиз. Құнан чабыш 2 жаштан ашпаған құнандарға болады. Бізде жылқы баласында бірінші құлын дейді, құлынды 6 айға шейін құлын дейді. Анан 6 айдан баштап 2 жашқа шейін тай деп аталады. Тай чабыштарда болады, 1 жаштық, 1,5 жаштық тайлар. Ал эми 2 жаштық мынау құнандар. Құнандар азыркы убакта орысча айтканда скороспелый, мынау бараткан құнандарды бардың тазаганду англис тұқымдағы жылқылар. Ушул жылқылар дүйнөдө эң бүлүк жылқы болуп эсептелет. Булардын дене түзүлүшү башканан ички органдары дагы башка жылкылардан башкараак болот. Ошондуктан дүйнөдө 2 гана породаны тазаганды дейт. Бул бүлүктүгү жагынан ушул англис тукумдагы тазаганды жылкыларды, анан тазаганды жылкылар деп араб жылкылар дейт. Аларды сулуулук жагынан. Ал эми мынау жылкыларга дүйнөдө бөлөк мал жетпейт жылкы баласынан. Ошондуктан буларды ушуларды даярдайт. Биздин учубуз кур эмес, эгемендүүлүктү алган жылдары 4-5тен эле чыгып атсаңыз, мына көрүп атасыз бүгүнкү күнү 29 кунан баратыптыр. Кунандар болсо ушул 1,5 жаштан баштап даярдай баштайт. Ал эми ушул 2 жашына келгенде, мына азыр 2 жаштан өтүп баратышат. 2 жашынан өтүп баратканда мына азыркы күздүн күнү эң бышып турган убагы. Анан кийин 3 жашында бышты чагында булар чоң жылкылар менен теңелип калат. Ошондуктан кунандар өзүнчө чабылат. Кунандарды чабып аткан убакта
калыстар тобу баарынын тишин карап чыгат. 3 жаш эмес бекен, 1 жаш эмес бекен, кунан болуш керек да. Булар азыр ошо астыңкы кашка тиштеринин экөө чыгып, кээ бирөөлөрү алмашайын деп жаткан убакыт 2,5 жаш болуп калды да себеби. Ошондуктан бул кунандар ушул жерден эле күлүктөр ошо кунан чагынан башталып ошо тандала баштайт. Мисалы азыр мына быйыл 29 кунанды баардыгын даярдап, ошо республикабыз боюнча баардык жеринен келиптир. Ушуларды даярдап, анан бүгүн ошо сынап көрүп атышат. Эмки жылы ушул кунандардан 3 жашка чоңдорго, 3 жаштан баштап чоңдорго кирише баштайт. Ошондуктан булардан арасына бир 70% эле калат. Калган 30% уже чыгып калат да. Мына бул келаткан биринчи келаткан кунандын азыр немесин көрүп коелучу, номерин ким экен. Демек биринчи бул азыр чынында жакындаганда байкап көрөбүз. 23-чү катардагы мына ошол кунан азыр алгачкылардан болуп келе жаткан кезде Лепесток жанаша жайгашкан дагы бир атаандашы 22-чи каркыра менен Лепесток азыр жанаша келүүдө. Мына ушул ооздукту канчанчы аралыктан баштап кое бериш керек? Тактикасы, стратегиясы кандай бул жарыштын? Бул жарыштын тактикасы мындай да, башында ошол эгерде күчүнө ишенсе, жакшы күчүнө ишенсе, үстүндөгү чабандес. Анда башынан баштап эле кое бере берет. Ал эми жок, мен аяк жагында кармап отуруп, анан аяк жагында кетем десе, ошол бизде 6 айлампа болсо, ошо 4-чү, 5-чи айлампада кетишет да. Азыр баардыгын бири-бирин аңдып карап отурушат. Кимисиники күчтүүрөөк болсо, анан бул жерден биринчи кыргыздар айтат, биринчи бак чабат дейт. Анан кийин тап чабат дейт. Бак деген эгерде аябай жылкың жакшы болуп туруп эле бир жерден кокустап, бутун чыгарып же сындырып же үстүнө бола сырып кетсе, анда байкалбай каласың да. Ошондуктан бак чабат дейт. Тап деген тапташ керек. Бул жанагы бала менен жылкынын ортосунда, анан жанагы өзүнүн саяпкери. Ошондуктан саяпкерлер дагы ушул бизде саяпкерлер кыргыздардын канында бар да, илгертен бери канында бар. Саяпкерлер мыкты болот биздин кыргыздардан. Ошо азыр карасаңыз, бул жерде бир 29 барса, ошо 26-27 киши даярдаган да, муну адамдар даярдаган. Баардыгы кыргыз балдар, кыргыздар. Себеп кыргыздын өзүнүн канында бар, жылкыны кандай сезишти. Муну багы орусча айтат, интуиция дейт. Ички даярдыгын, тышкы даярдыгын баарын карап туруп өтөт да. Муну таптаарда ойлошот, жөнөкөй адамдардын баардыгы эле таптаган оңойлуу болуш керек деп. Бул өтө түйшүктүү жумуш. Мына жерге азыр бүгүнкү 11 километрге даярдаш үчүн жок дегенде 6 ай даярданышты. 3 ай, 4 ай жөнүндө мындай көнүктүрүп жаш кунанды көнүктүрүп, андан кийин скоросун чыгарып, андан кийин тиги вынос деп коет, ошо айлампасын көбөйтө баштайт. Мына азыр канчанчы айлампа болду экен бул? Акыркы айлампалардын бири экендигин белгилей кетели. Азыркы учурда лидер катары ошол эле 22-чи катардагы каркыра келе жатат. Алихан аны минип келе жаткан чабандес. Андан сырткары ошол эле мезгилде 6-чы айлампага кетти. Акчумкар бар, жаңылбасам. Ошол эле учурда 9-чу катардагы Хансулуу ошол кунан алдыдагы лидерлердин бири. Эми 6-чы айлампада менимче өзгөрсө керек. Бул орундуктар 15-чи катарда Эдельвейс кунандагы нарындан келген катышуучу алдыда келе жаткандыгын көрүүдөбүз. Азыр ооздукту кой бере турган, демек ылдамдык өрчүй турган убакыт. Акыркы айлампа. Мына бул 8-чи номерлик Көкмөнчок. Байгулак дейби? 9-чу номерлүү Хансулуу. Бул Хансулуу Батыркулов жеңиш дайындаган. Бул жеңиш биздин
саяпкерлердің ішінен чемпиондардың бірі бола тұрған балада, бұл бір жылы Қазақстанға барып, Қазақстанның аттарын даярдап, бір жылда 64 машина өткен балада. Ошондуктан мына карашы, азыр аты дагы жакшы келет. Анан кийин азыр айтып өтүрөм 15-өмүрлү. Бул Маметай Турсуналы деген биздин аксакалыбыз бар. Бул Нарындык аксакал. Нарын бул Өмүралиев Керим деген өзүнүн саяпкери бар. Керим ушул кичинекейинен баштап ушу Канзавод 54-төн ат чаап, анан кийин тиги старший издок болуп, анан жокей болуп, анан кийин тренер болуп өнүккөн балдардын бири да. Өмүр бою кичинесинен баштап азыр бир 50-ге жакындап калды. Ошого чейин ушуну менен заниматься этип келатат. Анан мунун жеңиштери да өтө көп. Мына жылыга сөзсүз биринчи, экинчи орунду алат. Бул Маметай Турсуналдын Эдельвейс деген жылкысын чаап келатат. Ал эми жана айтпадым да, Абдыразаков Нурдин деген. Нурдин дагы биздин ээси бул. Кубанычбеков бирок өзү дагы кошо тапташат. Нурдиндин немеси да аттарынын баары жакшы келет да. Алиханы. Азыр мына эми жеңүүчүнү аныктай турган убакыт келип жеткенде 28 номер жаңылбасам биринчи келатат, андан соң ошол эле 15 катардагы 28 номерлугу да эме 28 катардагы дагы мына ошол кунандар келгендигин белгилегенде 28 мына бизге көрсөтүүдө. Алардын арасындагы чындыгында биз алтынкылардан болуп келгендерди чогуу көрө алдык. Бул албетте алдыңкы лидерлерден экендигин айта кетсек болот. Негизи мына ошол чогуу көрөлү, буга чейин биз лидер болуп келе жаткан кунандарды белгилеп жатканбыз. Алдыңкылардан болуп биз жогоруда атаган Легенда, андан сырткары Эдельвейс жана ошол эле мезгилде Каркыра сыяктуу кунандар алдыда келди көрүнөт. Ооба. Хансулу аргымагы кунаны биринчи орунда келгендигин белгилей кетели. Эдельвейс экинчи орунда 15-15 болуп, мына ушул Эдельвейс кунаны келгендигин айта кетебиз. Жана 3-чү орунда ошол эле 28-чи катарда жайгашып өзүн көрсөткөн Легенда кунаны 3-чү орунга илинди. Арген, анын саяпкери, Бишкек өкүлдөрү. Биз кайрадан дагы бир жолу сиздерге сала кетебиз. Бакытбеков жакшылык саяпкери ардакчапты. Жалпысынан кайрадан башынан баштап кайталап өтүшүбүз керек. Мына биз толук белгилеп алган соң Хансулу кунаны биринчи орунда, 9-чу катардагы ушул чабылган кунан Асанбек ата жылкы чарбасынан экендигин белгилей кетебиз. Жеңишбек Батыркуловдун кунаны жана Арген чапты Чолпон атанын өкүлдөрү, катышуучулары. Ал эми экинчи орунда Эдельвейс келди. Эдельвейс Турсуналы Мамбетаитовдун аты жана ошондой эле 28-чи катарда чабылган Легенда Эркин Момуналиевдин кунаны. Мына ошол жыйынтыктар тууралуу белгилеп өтсөңүз. Негизи күтүлгөндөй болду. Күчтүүлөрү кимдер болчу? Жана жарышта дээрлик кандай өзгөчөлүктөр болду?
Мына мен жана сиздерге айттым эле го, Батыркулов жеңиш жөнүндө 64 жеңиш уткан бир жылы деп, 64 машина уткан Казакстанда деп. Мына өзүңүздөр көргөндөй мына жакшы даярдалган мына саяпкердин аты мына Батыркулов жеңиш. Ана мен жана мактап өттүм эле кимди дагы, Керимди дагы. Керим ушу жерден өсүп, ушул жерден конечныйдан чыкпайт. Ушул Мамбетаев Турсуналынын аты мына Эделбейсти азыр 2-нчи орунга алып келди. Мына жана эле күтүлгөн мындай немедей болуп калды да. Ал эми легенда болсо, легенданы Момуналиев эркин жаш бала экен, ал мына буйрсун буга дагы. Себеби ушул арстандардын катарында ушу 3-нчи орунду алган үчүн. Эми биз дайыма 1-нчи, 2-нчи, 3-нчи орунда алгандарды белгилеп өтөбүз да. Мына Хансулу бул Асанбек ата канизаводунан мына ол Чолпон ата дагы ушул жерден чыккан. Батыркулов жеңиш ушул жерде иштейт. Ошондуктан Хансулуну бул жерден жакшы даярдалган барлык аттардын баарын тең эле эмнегедир ушул Ысык көлгө алып келип даярдаганда көлдүн касиетинен эмесинен ушул жакшы жерде даярдалат да. Мына сөзсүз көрүнүп турбайбы кандай Хансулу кандай келди. Андан кийинки 15-чи мен Өмүралиев Керимди айттым. Керим дагы ушунчалык чебер мына мастер тренерлердин бири, саяпкердин бири. Мамбеталиев Турсунан Эделбейси мына ошонун аркасынан 2-нчи келди. Мен башында эле айттым эле го, сиздерге ушул аттарды ушуларды карагыла деп. Сөз ушул эмгектен болот да баары тең. Талбаган эмгек. Анан күнү түнү ушул хан ат сарайдан чыкпай ошол жерден балдары менен чогуу иштеш ушунтен ушундай жеңиштерге жетип жатат. Ооба, саяпкерлердин чоң эмгегинин натыйжасында мына ушул президенттин кубогунда деп эгемендүүлүк күндө чабылган кунандардын биз алдыңкыларын аныктап алдык. Алдыда сыйлуу аземи бар. Андан сырткары кыска аралыкка жарыш орун алат. Ошол эле Бышты жорго жаңылбасам жана андан ары жорго салыш 11 чакырымга. Андан сырткары аламан байге 23.400 метрге боло тургандыгын айта кетишибиз керек. Мындай маалыматтардын бардыгын албетте берип турабыз зарыл жана чогуу кийинкилерин дагы көрмөкчүбүз, күтөбүз. Сыйлуу аземден кийин өтүшүбүз керек. Кыска аралыкка ошол жарышты бүгүн ошол уландыс экендигин айта кетели. Кече күнү 30 август күнү дагы жарыштар орун алган. Азыр эми буга чейин ийгиликтүү болгон жакейлер жана кунандар азыр өздөрүнүн сыйлыктарын алууга даяр. Жана менин кийинки суроом, Эсенбай мырза, негизи эле саяпкерлер аттарды байге утуу үчүн биринчи кезекте даярдайбы же болбосо башкы кезекте эмнени көздөйт? Сөз биринчи кезекте ошол байге алыш үчүн баары тең байге алыш үчүн болуп аткандыктан ошол байге алыш үчүн биринчи максаты. Андан кийин ошол жылкыны өстүрүш керек да, ошол жылкыны өстүрүш керек. Ошол себеби ошол 1,5 жашында келет, ошол саяпкерге 1,5 жаштан баштап 2 жашка чейин даярдайт. 2 жаштан эгерде жакшы болсо 3 жашка, анан 4 жашка, анан 5 жашка чейин. Эми азыркы жылкылар ошо 5-6 жашка чейин барып атышат да. Эми эң кыйын чапкан жылкылар мына 6-дан 9 жашка чейин барып атышат. 9 жашка чейин. Мисалы 9 жылдын ичинде ошол 2 жаштан баштаса 7 жыл ушул дорожкада жүргөн жылкылардын бири болуп, мына бизде Патрон деген айгыр эсептелет да. Бул өзү жорго болчу, ошол 99 жолу старт алып 95-ин уткан. Ошонун ичинен 49 машина уткан жылкы да. Бул
легенда, өзүнчө бир легенда. Ал эми Союз мезгилиндеги жылкылардан болуп эсептесек, мына биздин Канизаводдо биринчи болуп бул эң башында турган жылкылардын бири болуп мына Галзун деген айгыр эсептелет. Галзун Олимпиаданы уткан айгырлардын бири. Олимпиаданы уткан эгерде Советтер Союзунда 1-2 жыл болсо, ошонун бирөө ушул Канизаводдон чыккан. Галзундун үстүндөгү чабандеси Александр Блиновду ушул Москвага алып калышкан эле 80-жылда. Мына азыр өзүңүздөр көрүп тургандай 1-2, 3 орунда турушат. 1 орунда мына Батыркулов жеңиш даярдаган Хан Сулуу, 2 орунда Мамбетаев Турсуналы өзү турат, мына аксакал. Андан кийин 3 орунда жанагы Лепесток менен келген бала турат. Мына ушулар Легенда менен келген. Легенда. Сыйлыктарын, өз сыйлыктарын алып жатат, жана төш белгилерин тагынып жатат. Ооба, да бир жолу айта кетели, 3 орунда Легенда, ал эми 2-де Эдельвейс, Керим Өмүралиевдин кунаны жана ошондой эле 1 орунда Хан Сулуу болгондугун белгилей кетели. Өздөрүнүн байгелерине татыктуу болду. Аларга мына ушул сыйлыктар тапшырылды. Жабуу да жабылып жатат. Жабуу. Мына ушул быйылкы жылдын мына президенттин сыйлыгынын мына эң татыктуу кунандарынын бири. Мына бул эми тарыхта кала турган убакыттар, себеби дайым эле ушундай боло бербейт. Мына бүгүн эгемендүүлүктүн 28-жылында 1 орунду алган кунан. Куттуктайбыз. Жеңиш менен куттуктайбыз. Саяпкер үчүн өзү таптаган аттын 1 келишинен өтөр бир кубаныч жок болсо керек. Сөзсүз. Эгерде атың чыгып турган болсо, бекерден кыргыздар атың чыксын деп айтпайт да, 1-ден аты чыгат, 2-ден өзүнүн аты да чыгып атат. Кыргыздар ушунчалык акылдуу, ушунчалык жакшы сөздөрдү тандап койгон экен. Мисалы, лакаптарын алсаңыз, макалдарын алсаңыз, баары тең ушул мындай бири-бирине төп көрүшөт. Мына атың чыксын деген сөз, аты да чыкты, өзүнүн аты да чыкты да, ошонун аты болчу деп. Ошондуктан мына атың чыксын деген мына 1-очередте мына аты чыгып келди. Аты чыгып келди, мына биринчи ошо Асанбек ата чарбанын ээлери, анан 2-ден ошол таптаган Батыркулов жеңиш, анан 2 келген мына ким Эдельвейстин тиги Мамбетаев Турсуналы өзү чыкты. Анан саяпкери ким Өмүралиев Керим. 3-чү жаш бала экен Мамуналиев деген, эми ага жеңиш каалайбыз мындан ары дагы. Ооба, жана кезектеги биз жарышка өтөбүз. 2400 чакырымга болгон кыска аралыкка жарыш орун алат. Катышуучулар 9 экен. Негизи катышуучулар чектелбейби же атайын чектөөлөр барбы, ошол тууралуу айтсаңыз? Катышуучулар эч качан чектелбейт. Дүйнө жүзү боюнча мына биз узун аралык деп 10 километрден ашканы бар тең узун аралык дейбиз да. 8-7 километр бул тиги Олимпиадада ошол айтылат. 7 километрге ал жерде стипилчест деп аталат. Ал эми калган убактарда мына биздин улуттук өзгөчөлүгүбүз ошол. Биз дайыма узун аралыкка чыгабыз. Мына эң эле кыска аралыгыбыз азыр 11 километр болду, бул кунандар жарышты. Ал эми дүйнө жүзүндө болсо классический станция деп коет, дистанциялар. Классический дистанциялар 500 метрден 3200 метрге чейин. Мына азыркы бул жерде 3 жаштан өйдөкү таза кандуу жылкылар экен. Азыр ушулардын дүйнө жүзүндө ушундай чабат да, биз да кийинчерээк ошого барышыбыз керек да. Себеби эң кызык жери, ат чабыштын эң кызык жери бул старт, анан финиш. Же болбосо кой берген жери, анан марага келген жери. Ушул жерде күрөш жүрөт да дайыма. Ошондуктан дүйнө жүзүндө ошону кыскартып жүрүп отуруп, дүйнө жүзүндө эле 17-чи кылымдарда, 18-чи кылымдарда англиялыктар дагы алыскы дистанцияларга чапып жүр. Бирок алыскы дистанцияларга барганда биринчиден эл көрбөйт, каяктан келаткан. Мындай кругтар аз эле. Экинчиден анан теги эң кызыктуу жерлери айткандай старт алган жери, анан финиш болгон жери. Анан ошол убакта борьба жүрөт да, мындай күрөш жүрөт.
Анан ошону көрүш үчүн улам жакын өтө беришкен дагы. Анан азыр классический дистанция. Мына 2 жаштар 1600 метрге чейин, 1000 метрден 1600 метрге чейин жабылат дүйнө жүзүндө. Анан 3 жаштагылар 1600 метрден 3000 3200 метрге чейин жабылат. 4 жаштагылар анан стипендияга кетет, анан немеге дейт 3200ден 7 километрге чейин. Мына ушундай градацияларга бөлүнгөндө, ал возрастына же болбосо жашына жараша. Азыр бизде бул жерде 3 жаштан өйдөнкүлөр жарышып аттыр. Дистанциясы 2400 метр экен, аралыгы. Анан мен сиздерге тааныштырып өтөйүн. Биринчи номерде Сильвер. Кулагер чарбасынан Мукамбетов Алмаздыкы, Мукамбетов Алмаз дайындаган Бекжан чабат. Бул ушул айылдан Бакыты Долоноттон. Экинчи Апокалипсис дейт. Ушул эле чарбадан Тимченко Андрей дайындаптыр, Даурен деген чабат экен. Ушул айылдан. Üçüncü Mahios. Mahios bu Baltabek firmasından eкен, Zamudin Nurdandık eкен. Treneri de özü Kanay деген bula çabat, Kazakistan'dan geliptir. Dambay 4-cü. Dambay Burganakıp Jeka çarvasından jolsa Burganakıp Taalaydıkı, Burganakıp İlimbek, Burganakıp Taalay dayındagan Sıymık деген bir çabat. Baktı Dolonot'tan, Şulay'dan. 5-ci Mangus Salimov Pilşattıkı, Burganakıp Taalay dayındagan Nazik çabat. Baktı Dolonot'tan. Haybar Asılbayev Kanatbek'tiki, Kavulbekov Bakas dayındagan Bakas çabat. Savkoz Alatoğ'dan. Sulu Kara, Sülük Kara, Asanbek çarvasından Kanizavod Asanbek çarvası Çolpanat'ta Batır Kulup Cengiz dayındagan janagı Marcel деген bula çabat. Pönimissa Jumadil Baglan deyit. Timchenko Artyom'duku Aytbek çabat Kazakistan'dan. 9-cü Krasavчик bul Nurdinov Jiparizanıkı Harsan dayındagan Aytbek çabat eken. Mına şu 9 eken. Bulardın içinden hem жақсылап қарап тұрсаңыздар, бұл 2400 метр аралық бұл дистанция, классический дистанциялардың немесіне кіреді. Бұл шул орто жерінде чуркай тұрған 3 жаштардың дистанциясы. Бұл жерден мына ұтып жүрген бір жерде Данбай тұрады. Анан Мангус бар, Сүлік Қара бар. Анан қалғандары болса ушул жерде де биринчи келаткан немелерде эми кимиси келет. Анан мен айткан аттарды жакшылап карасаңыздар, Данбай, Мангус, Сүлүк Караны ушулардын бирөөсү чыгышы мүмкүн. Жана кийинки сурооз арасында Казакстандык катышуучулар дагы бар, ошол эле Махиос. Жана казак катышуучуларынын Кыргызстанга келип жарышып жаткандыгы менимче кооптонууну жаратпайбы жергиликтүү сайыпкерлер үчүн? Анткени казактардын да менимче күчтүү аттары бар эмеспи?